Туугандар, ассалому алейкум, кандайсыздар, амансыздарбы? Сиздер Кыргыз Тайм Ютуб каналын көрүп жатасыздар. Биз Өзгөндөбүз, дагы да болсо Өзгөндүн Кой базар тарабында жүрөбүз. Алайкунун тургуну Канат агамды жолуктурдум. Бул жердечи мынандай эч кимде жок койлор Канат агамда бар экен, Алайкуда бар экен метис койлор. Экрандан алыстабай туруңуздар. Ага, кандайсыз, амансызбы? Ассалому алейкум. Тынчсызбы? Ассалому алейкум. Койлорду алып келиптирсиз. Ооба. Чекчейтип тизиптирсиз, башынын бирин аяка, бирин бияка кылып. Ооба. Жүн багытында негизи аябай жакшы билишет мунучу. Ооба. Эт багытында кандай? Эт багытында, жүн багытында да. Негизи эки жаатында. Ооба, эки жаатында. Канчата бар эми бул жерде? Бул жерде азыр 24 баш бар. 24 баш. Канча тиштен канча тишке чейин? Төрт тиш, алты тиш, тегерек тиш, ар кандай. Төрт тиш, алты тиш, тегерек тиш дейт, ар кандай дейт. Эти деле жакшы эле экен, көрүп атасыздар. Үйдө барбы дагы? Бар. Ала тургандар болсо дагы козуларынан бар. Эркек козуларынан. Бир гана ушул багытта койлорду кармайсызбы? Ооба. Метис койлорду аргындаштыруу жолдору эми болсо керек мунун ары бериси, а? Ооба. Менчикке ала тургандар болсо бар. Куйруктарын көрүп атасыздарбы? Сразу байкадыңыздарбы? Жүн багытында, эт багытында Алайкунун ден соолугу чың метис койлору. Ага, номерди айтың. 556 менен 0556 менен 89 89 41. 89 89 41 номерине чалсаңыздар, Канат ага менен байланышасыздар, Алайкунун метис койлору менен сүйлөшөсүздөр дегендейчи. Канчадан деп атасың эми буларды? Буларды азыр 10дон деп атабыз. 10дон тегиз? Тегиз. Сурашат. Сурашат. Кеми бар андан? 8ден келди, бербедим. 8ден келиптир, туугандар, бербедим дейт. Келип атат. 10 000 деп атат, жакшы эле айтыптыр. Канча килограмм эт берет мына бирөө эле азыр? 25тен өтө да. 25тен өтө. Эти кадимки эле тетиги койлорго окшош элеби? Бу да эми көпчүлүк айтып коюшат да, холестерин болбойт деп. Жанагы давление сы бар адамдарга жакшы экен демек. Жакшы. Уктуңуздарбы, туугандар? Алайкунуку мынау сиздер көрүп турганчы. Буюрса, 1-2 айдан кийин жол деле жабылып калса керек, а же жакшы элеби? Жок, жол азыр жакшы эле. Оңдоп койгон азыр тегиз кылып. Оңдоп атышат. Чала бересиздер. Номерди айттык сиздерге: 89 89 41 менен 0500 56. 56 менен чаласыздар, байланышасыздар. Көрүп атасыздарбы, ордунда дагы жөн турбай кемшенип турат. Ден соолугу чың экенин мен сиздерге кепилдик берсем деле болот. Негизи салкын жерде жүргөн жана башка. Мен коштошом, чала бересиздер.